Саламатсыздар, вы сіздер менен Атомик компаниясы. Бүгін біз 4-этапный профессиональный наборды сөз қылмақшыбыз. Бұл Evening Care кешке тазалаушы топтому. 4 фазалу тұрған тазалаушы люкс классындағы Evening Care 365 күндік спа-салонды алмаштырады. Өсімдіктерден жасалған ингредиенттер терін бетін комплексі түрде жақсартады және тазалайды. Жана система бул бет система болсо биздин бетибиздеги кичинекей болгон тешикчелерибизди орусча айтканда пораларыбызды терең тазалап бетибизге со көрүнүш берет. Тизмекти төмөнкү тартипте колдонуу керек. Биринчиси бул снятие макияжа. Женщин жана гинконун экстракты бет терини тазалап жана жакшыртат. Бунун ичиндеги көк чайдын экстракты бетибизге суу көрүнүш берет жана бетибиздин тырыштарыбызды жок кылат. Сабиздин экстракты болсо бетибизди жакшы кылып жайылтып бетибизди тунартып жумшартат. Экинчи болсо бул пенка. Пенка болсо макияжды жана күнү бою чогулган кирлерди тазалап жогорку деңгээлде кирлерибизди жок кылат. Жана биздин бетибиздеги макияждан кийин калдыктарыбызды жок кылат. Мисалы бизде туш түшүп калышы мүмкүн, туштарды ушул пенка менен тазалап жууп койсок болот. Бул үчүнчү этабыбыз болсо бул биздин пилинг гель. Бетибиздеги пораларыбызды жана катып калган беттин катуу эпидермисти жумшартып, скатка тоголотуп, кирлерди чыгартып салат. Үчүнчү болсо бул бизде маска пленка деп коебуз. Маска пленка бул бетибизге терең кирип, бүт катмарларды жумшартып, бетибизди сыйдаң жана тунук кылып коет. Бизде бүгүн ушундай 4 фазалуу турган набор жөнүндө сөз кылдык. Сиздер менен мен Гүлнур.